Портерди баштадык. Портер 2003, биринчи, 460 000, 2,5 объем, 8,9 литр расход, дизель. Наряжкасы болгон талабистерине жакшы. Мына алдында чириген жерлери көрүнбөйт. Наряжкасынын ичин дагы көрсөтөйүн, артынан дагы көрсөтөм. Артынан дагы көрүнүшү жакшы. Мына ичин көрсөңүздөр болот, чириген жери жок. 460 000 дейт. Мына види сонун. Алдын дагы көрсөтөйүн. Запаскалар ордунда. Чириген жери көрүнбөйт, өздөрү көргөндөй эле. Ичини, салонду көрсөтөйүн. Кожаный салон. Номери каалагандай кылып коюп алсаңар болот. Ичи таптаза көргөндөй. 460 000 дейт. Кимге жаккан болсо, мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, Портер 1, 480 000 сом дейт. Мына 2004 жыл, 2,6 объем, 8-9 литр расход дейт, дизель. Биз айланып тегерегин көрсөтөйлү. Мындай караганга види жакшы экен. Мындай көрсөңүздөр болот. Алдынан чириген жерлери өзүңүздөр көргөндөй көрүнбөйт. Наряжкасы да бар. Талаа иштеринде мал чарбачылык абдан жакшы. Артынан да урулган жери жок. Мына борттун ичи кичине сарайган жери бар, жөн эле суу тийип калган. Чириген жери жок. Мына алдынан запаскалар ордунда, чириген жери жок. Бул жолу пробегин дагы көрсөтө кетейин ичин ачып, э. Мына салон, мотор жагы таптаза, өзүңүздөр көргөндөй. Азыр пробегин көрсөтөм силерге. Мына, туугандар, көргөнүңүздөй, пробеги 236 500 ошондо 480 000. Если кимге жаккан болсо, номери салып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, Портер 1, 2003 экен. 2,6 объем дейт. Бунун артынан наряжкасы жок. Анан жасатып алсаңар болот, кичине иш кылса болот. Мына алдынан бул бизде иштетилген Портер экен. Артынан да урулган жери жок. Мына өзүңөр деле көрсөңөр болот, чириген жери деле көрүнбөйт. 470 000. Салон таза. Бул жолу пробегин көрсөтө кетейин. Мына, туугандар, пробеги. Салон ичи действительно таза экен. 470 000 дейт. Туугандар, Портер 2, свежий перегон дейт, 11 000 доллар, где-то 750 000 тегереги болуп калат. 2017 жыл, 2,6 объем, механика. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз айланып тегерегин көрсөтөлү. Машина действительно таза, свежий перегон дейт. Алдын эле көрсөтө кетейин. Өзүңөр көргөндөй, чынында свежий бул. Борттун ичи. Бунун бир гана минусу наряжкасы жок экен. Наряжкасы болгондо абдан сонун болмок. Номери жок экен, өзүңөр каалагандай кылып номер алып алсаңыздар болот. Кааласаңыздар, өзүңөрдүн атын жазып алсаңыздар деле болот. Туугандар, салон пакет бойдон турат, ачыла элек экен. Бул 6 скорость дейт. Пробеги көрүнбөйт экен, тилекке каршы. 11 000 доллар. Если кимге жаккан болсо, мына номерге чалып сүйлөшүп, баасын чечип алсаңыздар болот. Туугандар, Портер 2, 550 000 сом дейт. 2005 жыл. Мына номер кагаз жазбаптыр, мына номерин жазып коюптур. 2,6 объем, өзүңөр билгендей эле 9 кадar расход, дизель. Наряжкасы бар, абдан жакшы. Мына түгүн көрсө кетейин, бул өзү иштеген Портер экен. Мындай чириген жерлери көрүнбөйт. Машина действительно таза. Мына артынан караганда дагы урулган жерлери жок. Мына борттун ичи действительно таза машина. Салондун ичи дагы көрсө, кожаный салон, таптаза, жыты сонун экен. Мына 35 700 пробеги менен. 550 000 сом дейт. Если кимге жаккан болсо, мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, Портер 2, 2007 жыл, 2,5 объем, механика, баардыгы механика болот. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. 470 000 деди. Машинанын бир гана минус жери, наряжкасы жок экен, аны сатып алсаңыздар болот. Мына машинанын түгү. Мына борттун ичи дагы ончалык деле болгон эмес. Бул бизде иштеген машина экен. 149 000 пробеги менен экен, мен өзүм ачып көрдүм. Мына артынан карайлы, жакшы. Салон таптаза. Жыты дагы жакшы экен. Мотору жакшы чыгып берсе. 149 000 пробеги менен. Туугандар, Портер 2, 2013 жыл, алты скорость, 10 000, 8000 доллар дейт. Бул али бери мындай кызматка кылына элек да. Свежий перегон. Свежий перегон, бул келген боюнча эле экен, эч кандай косметика жери жок дейт. Кандай келген болсо, ошондой эле базарга алып чыктык дейт. Мына алдында чириген жери жок, просто кир экен булар. Буну жууп койсо, таптаза болуп калат. Мына арты деле ошондой, боёлгон эмес, келген боюнча эле экен. Бул элек дагы. Ошо келген боюнча эле экен, аба. Өткүдө. Ошодо бул кичине карап койсоң эле, жакшынакай болуп калат. Иш жери али жуур элек. Шатысы менен экен үстүнө чыкканы. Даже мойка кылына элек. Канча деп атасыз? 8000. Ичи кожаный салон. 2013. Таптаза. Ал пробегин да көрсөтөйүн. Туугандар, пробегин көрсөтөйүн десем, бул көрүнбөйт экен тилекке байланыштуу. Тилекке каршы, кечиресиздер. Кимге жаккан болсо, мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиз, аба, дайыма алып келесизби Портер? Ооба. Туугандар, Портер 1, 350 000 дейт. 2001 жыл. 2,5 объем, 8 9 расход. Если жагып калса, мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мен айланып көрсөтөйүн. Артынан наряжкасы бар, талаа иштерине, мал чарбачылыкка жакшы. Дос бала, мынаны чыгарып бергин. Азыр. Мына көрсөңүздөр болот. Артынан деле урулган жери жок да. Бул өзү иштетилип жүргөн машина. Борттун ичин көрсөтөйүн. Мына ичин көрсөңүздөр болот. Бул өзү иштетилип жүргөн машина болчу, кичине чийилип калыптыр кир деп. Машина жакшы каралыптыр. Салон ичи жакшы экен. 350 000 сурап атабыз дейт. 380 000 пробеги менен. Туугандар, Портер 1, 2001 жылкы экен. 2,6 объем. Мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. 420 000 сом дейт. Биз айланып тегерегин көрсөтөлү. Мына наряжкасы бар, абдан жакшы. Биздин талаа иштерибизге, өзүбүзгө иштетсең, мына алды көргөндөй таза. Портер өзү абдан өзү биз үчүн эле чыгарылган машина деп айтайын. Свежий перегон деп турат. Жаңы эле келген деп. Келгенде бир ай боло эле экен. Ички салону. Көргөнүңүздөй, жакшы ички салону. 538 000 пробеги менен. 420 000 сом. Если кимге жаккан болсо, мына номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, Портер 1, 430 000 сом дейт. 420. Свежий. Анан 2003 жылы 2.6 свежий перегон дейт муну дагы. Немеси жок, чийип. Мына көрсөңүздөр болот, бул дагы свежий келген дейт, ал жакта иштетилип жүргөн машина экен. Булсу краскаланган, чириген эмес. Ал жакта заводдогулар борттун ичин краскалап коюптур, краскасы көчүп, жаман көрүнүп калыптыр. Мондай караганда чириген жери жок. Фордтер жакшы машина экен, 430, 420ларга берип берем деп турат. Эми ол баалашканда чечет өзү. Алдын карасаңыздар, бул дагы свежий келген. А салонун көрсөтөм. Салон, туугандар, жакшы. Пробеги 471 000 пробеги менен экен.